Биз эмне үчүн мульчалап атабыз? Мульчалоо технологиясы суудан кийин кургап кетүү, нымдуулукту тез жоголгон жерлерде муну колдонобуз. Колдонуу бул биринчиден, силер муну чаптыңар, роса сонун кылып чаап, омтодуң эле, 2 күн жамгыр жаада мынанча каткалап калат, туурабы? Ооба. Эми силер муну дайыма жакшылап чаап бүтүп, экинчи комтоо комтолгондон кийин монча эле буну биз колдонобуз. Биринчи, топурак каткалак болбош үчүн, экинчи, мынунда ным испарение болуп кетпеш үчүн, үчүнчү, ошол топуракта нымдуулукту, картошкада айтып атабыз, 50%тен түшпөсө, түйүндүктөрдүн чоңоюшу начарлай баштайт. Түйүндүк тегиз, бирдей жакшы чоңоюш үчүн нымдуулукту сакташ керек. Көп жерде суу таңкыс, мисалы үчүн, бизде нокондо таңкыс да, биз өтө көп колдонобуз муну жашылчаларга. Мына ошонун негизинде биз буларды бияка эмнелерди колдонсок болот мульчалаш үчүн? Мульчалоо үчүн биз колдонуу материалдар бул биринчи пленка. Ону пленканы тартабыз, жаап бүткөндөн кийин пленканы тартып жаап, пленканы коюп койсоңор, силер бир эки сууну үнөмдөп каласыңар. Пленка топурактын түбүнө 50 сантиметр ылдый жакта нымдын үстүнө тартып берет, жерди, топуракты каткалак кылбайт, ото чөптү чыгарбайт, билдиңерби? Экинчи, биз саман, кадимки саман, саманды кыркып туруп, саманды мунушу барабар кылып салабыз. Анан опилка, мынакей айтып атабыз, мына опилка. Силерге муну мен көрсөтөйүн силерге. Мына жерге мынандай болуп салынат, туугандар. Жөөкө. Жөөкө саласың муну. Ортого элеби? Жок, мына мен салып атпаймынбы азыр, силерге көрсөтөм. Силерде мынантип ото чөп ушунча чыгат, мына мал койдон шакал чыгат. Мына ошолорду алып келип туруп, мына мунуга мынакей мындай кылып салабыз. Мына мунун алдында ото чөп чыкпайт, түбүндө ным ошончо сакталат. Бул чирийт, ушул жерде калат, азык болот. Силер компост жасап атпайсыңарбы? Ошол өсүмдүк чириндиси деп коет. Мына, мынакей, мына мынандай кылып, мына мынуга чейин келет, балдар. Мына, көрдүңөрбү? Мынакей, ным ошончо сакталат, топурактын категориясы бузулбайт, жумшак акыбалда турат, чоңоюу процесс жакшы жүрөт.